Куала-Лумпур 2014-жылдын 8-март күнү Малайзия авиакомпаниясына таандык Boeing 777 самолету Куала-Лумпурдан Пекинге учууга камданып жатат. Аба ырайы жакшы, туман жок. МС-370 статусуңар кандай? МС-370 биз даярбыз. 10 км бийиктикке Пекинге учууга уруксат сураймын. Malaysia Airlines 370 Куала-Лумпурдан Пекинге күн сайын каттаган жүргүнчү ташыган рейс болгон. МС-370 учууга уруксат берилди. Тынчтыкта учуңуздар. МС-370 уруксатты алдык. Рахмат, кош болуңуздар. 42 мүнөттөн кийин самолет асманга көтөрүлгөн. Бортто капитан Захари Ахмад Ша. Ал 53 жашта, 30 жылдан ашык аба каттамында тажрыйбасы бар. Ошол менен бирге Boeing 777 самолетун башкарууда тажрыйбалуу адис катары сыпатталат. Экинчи учкуч Фарик Абдулхамид 27 жашта болгон. Учкучтук тажрыйбасы 4 жыл. Анын тажрыйбасы аз болгону менен Boeing 777 самолетуна экинчи учкуч болуп отуруусу жөндөмдүү учкуч экенинен кабар берет. Мындан сырткары 10 экипаж мүчөсү болгон. Аларда жетишерлик тажрыйбасы бар, жөндөмдүү адистер болгон. Ал эми бортто 227 жүргүнчү түрдүү максаттар менен Пекинге учууга отурушкан. Диспетчер, бул МС-370. МС-370 байланыштамын. 7 км бийиктикке чыгыңыздар. Макул, 7 км. МС-370. 10 кмге көтөрүлгүлө. Түшүндүм, 10 км. МС-370. Самолет түштүк Кытай деңизинин үстүнөн 10 км бийиктикте учуп бара жатканда, аба ырайы жакшы, кооптоно турган эч нерсе жок болчу. Учак Вьетнам аба мейкиндигине кирип жаткандыктан, Куала-Лумпур диспетчери байланышты Хо Чи Мин диспетчерине өткөрүп берүү үчүн даярданат. МС-370 120 чекит 9 жыштыгында Хо Чи Мин менен байланышыңыздар. Кайрылуу түн. Кайрылуу түн МС-370. Негизи капитан диспетчерге укканын тактап кайталап айтуусу керек болчу. Бирок жыштыкты тактап кайталабай коет. Бул стандарттык процедурага туура келбеген нерсе. Мына ушул капитандын аракети шектенүүнү жаратат. Эмне үчүн кайталап айтпай койду? Жанада самолеттун учуп бара жаткан жери абадагы чек ара аймагы болгондуктан кандайдыр бир шектүү аракеттерди кылууга ыңгайлуу учур болгон. Себеби бул жер ал жака да бул жака да тиешеси жок, кыска нейтралдуу аймак болгон. Ошондон кийин самолетто орнотулган транспондердин иши үзгүлтүккө учурап, самолет радардан жоголот. Транспондер жерден сигнал кабыл алып жөнөтүп турган самолеттун алдында орнотулган система. Мына ошол системанын жардамы менен Flight Radar колдонмосо самолеттун кайда учуп бара жаткан дарегин аныктайт. Вьетнам диспетчери өз алдынча учкуч менен байланышка чыгууга бир нече жолу аракет кылат. Бардык аракеттерге карабастан учактын ийизи сууп жок болуп чыгат. Ошол эле учурда Куала-Лумпурдагы диспетчер Малайзия авиакомпаниясы менен байланышып, учак боюнча тактоо жүргүзөт. Авиакомпаниянын кызматкерлери баары жайында өз жолу менен бара жатат деп жооп берет. Бирок чындыгында авиакомпания реалдуу дарегин тактабастан болжолдуу маалыматка таянып айтканын кийин моюндайт. Аэропорттун диспетчери да, авиакомпаниянын жетекчилиги да тактоо жүргүзгөнчө рейстин Пекинге жете турган убагын күтүп сабыр кылышат. Ошол убактан тарта арадан 4 саат өткөндөн кийин учак Пекинге жетиши керек болчу. Бирок бул убакта Пекинге жетмек мында турсун, радарга илинбей коет. Ошондо гана расмий түрдө учак жоголду деп массалык маалымат каражаттарына жарыяланат. Disappearance of Malaysia Airlines flight 370 disappeared. The Malaysia Airlines flight has gone missing. Бул авиа кырсыкты иликтөө үчүн тарыхтагы авиация тармагындагы эң кымбат издөө операциясы башталат. Башында издөөнү түштүк Кытай деңизинен, Сиан булуңунан башташат. Бирок бир нече күндөн кийин Малайзиянын аскерлери аскердик радарларга таянып, жаңы маалыматтарды жарыялайт. Аскердик радарлар транспондерсиз да учактарды байкай алат. Анализ көрсөткөндөй, МС-370 байланыш үзүлгөндөн кийин маршрутун өзгөртүп Малайзиянын үстүнөн кайра өткөн. Алгач оңго бурулуп, андан соң узак солго бурулуп, кайра Малайзиянын үстүнөн өтүп кеткен. Андан кийин Пенанг аралынын жанында кайра багытын түндүк батышка буруп, учуп баратып аскердик радардан жоголгон. Самолеттун мындай кыймылы анын аэропортко же сууга конууга аракет кылбай пландалган иш экенинен кабар берет.
ушул траекторияга карап Малака кысыгы, Андаман деңизи жана Бенгал булуңу бир нече күн бою изилденет, бирок эч кандай илештүү издер табылбайт. Заманбап учактар сыяктуу эле MS-370 спутник байланыш системасы Сатком менен жабдылган болчу. Учак Куала-Лумпурдан учуп чыкканда Сатком байланышы кадимкидей иштеп жаткан, бирок жоголгондон кийин байланыш үзүлүп калган. 3 мүнөт өткөндөн кийин MS-370 спутник системасына кайрадан кошулуп, байланыш дагы 6 саатка созулган. Бул учак жок болуп кеткенден кийин дагы бир нече саат бою учкан болушу мүмкүн экенинен белги берет. 6 саат бою жер станциясы менен учактын ортосунда автоматтык сигнал алмашуу болуп турган. Изилдөөчүлөр бул сигналдар боюнча спутник менен учактын аралыгын эсептеп, анын болжолдуу маршрутун аныкташат. Натыйжада MS-370 түштүккө бурулуп, Индия океанына учуп кеткен деген жыйынтыкка келишет. Издөө иштери Австралияга таандык Индия океанынын түштүгүндө улантылат. Бирок учактын ийизи ал жерден да табылбайт. 2015 жылдын 29 июлунда Индия океанынын батыш тарабындагы Реюнон аралынан учактын сыныктары табылат. Авиациялык эксперттер сыныктар MS-370ге тиешелүү экенин тастыкташат. Кийинчерээк Африка жээгинен дагы 31 сынык табылат. Алардын арасында канаттын бөлүктөрү, кыймылдаткычтын капкагы, носовой шасинин бөлүгү, вертикалдуу стабилизатор, борт ичиндеги видео экран сыяктуу нерселер болгон. Бул табылган сыныктар MS-370 чындап эле Индия океанына кулаганына далил катары эсептелет. Бирок учактын негизги бөлүгү, канаты, куйругу же болбосо тумшугу, кара кутусу азыркы күнгө чейин табыла элек. 2014 жылы март айында дайынсыз жоголгон MS-370 рейсинин сыныктарын издөөдө бир нече спутник сүрөттөрү талданган. Бул сүрөттөрдө Индия океанынын түштүк бөлүгүндөгү суунун бетинде же үстүңкү катмарында калкып жүргөн объектилер байкалат. Бирок сүрөттөрдүн сапаты начар болгондуктан, бул объекттердин эмне экени так аныктоо мүмкүн болгон эмес. Көп сандаган издөө иштерине карабастан, бул сыныктар табылбай калган. Изилдөөлөргө ылайык MS-370 учагы алгач пландалган маршруттан чыгып, бир нече саат бою Индия океанынын түштүгүнө карай учкан. Учактын багытын өзгөртүүсү кол менен башкаруу же атайын программаланган автопилот аркылуу болушу мүмкүн деп эсептешип, бирок анын себептерине далил таба алышкан эмес. Тергөөнүн жүрүшүндө анын жоголушуна бир нече божомолдор айтылат. Самолетко отурган капитандан баштап жөнөкөй жүргүнчүгө чейин ар биринин өмүр баяны каралып иликтенет. Ошол 227 жүргүнчүнүн арасынан 2 жүргүнчү жасалма паспорт менен учакка түшкөндүктөн, экөө учакты басып алууга шектелген. Бирок алардын башпааны издеп бараткан адамдар экени такталып, самолетту басып алуу мотиви жок экени аныкталган. Башка бир жүргүнчү учак инженери болуп чыккан. Мына ошол учактын ички түзүлүшүн жакшы билип, теракт жасоого аракеттениши мүмкүн деп ойлошуп, ал боюнча маалыматтарды топтошот. Бирок анын жетишерлик техникалык билими бар экени шек жаратып, көзгө илинер кандайдыр бир байланыш таба алышкан эмес. Самолеттун жоголушуна техникалык мүчүлүштүктөр жана бортто өрт чыккан болушу мүмкүн деп, анын үстүнөн да иш алып барышкан. Себеби учакка литий батареялары жүктөлүп, андан өрт чыгышы мүмкүн деген божомолдор айтылат. Буга мисал 2010 жылы UPS Airlines'тин рейси дал ушундай себеп менен кыйраган. Бирок Пекинге учкан самолетко ага жүктөлгөн бардык литий батареясы бар жүктөр коопсуз оролуп жүктөлгөнүн такташат. Андан кийин электр тутумундагы чала туташуудан өрт чыгышы мүмкүн экени каралат. Буга мисал Swiss Air 111 учагынын 1998 жылы кырсыкка учурашына ушундай өрт себеп болгон. Дагы бир башка себеп учактын ичинде кычкылтек жетишсиз болуп, учкучтар эс учун жоготкондо учак автопилотто көпкө чейин уча берген болушу мүмкүн деп да божомолдошот. Бирок муну так далил жок, мындай теория менен түшүндүрүү кыйын эле. Ананда биринчи бурулууда кол менен башкаруу болгону аныкталган. Эч кандай теракт, өрттүн чыгышы, техникалык мүчүлүштүктөр аныкталбагандан кийин шектин баары эки учкучтун айланасына барып такалат. 2016 жылы жарыяланган маалыматтарда капитан Захари Ахмад Шахтын машыгуу жасаган жеке учуучу симуляторунда Индия океанынын түштүгүнө учкан маршрут бар экени аныкталган. Эки маршруттун бири-бирине окшоштугун көпчүлүгү бул жөн гана далгелүү деп айтышат. Негизи симулятордо адам буга чейин багытын тандап учуу көргөзүлөт.
Бирок бул маршрутта конуучу точкасы көргөзүлбөгөнү кадимки кырсык катталган маршрут менен бирдей болуп чыгат. Кырсык катталган күнү учкуч ушул симулятордогу багытка таянып башкарганбы так белгисиз. Анткен менен Захари тажрыйбалуу жана урмат сыйга татыктуу учкуч болгон. Анын психологиялык абалы нормалдуу экени, үй бүлөсү жана каржылыкка байланышкан көйгөйү жок экени аныкталган. Захари сыяктуу эле экинчи учкуч Фариктин да акча, психологиялык жактан, ден соолук жана башка жеке маселеси жок болчу. Ошондой эле эки учкучтун ортосунда эч кандай тирешүү белгилери байкалган эмес. Айрымдар учакты учкучтардын бири уурдап кетиши мүмкүн деп шек санашат. Мисалы 2014-жылы Ethiopian Airlines 702 рейсинин экинчи учкучу капитан дааратканага чыкканда кабинасынын эшигин бекитип, багытты Италиядан Швейцарияга бурган. Фарикке байланыштуу жалгыз кызыктуу факт, анын телефону жашыруун документтер ачыкка чыккандан кийин эйбактан бери айтылып келген ушактар тастыкталат. Учак Пенанг аралына жакындаганда Фариктен iPhone 5s телефону кыска убакытка жанганын мобилдик мунара тастыктайт. Бирок бул чалуу эмес, телефон автоматтык түрдө жайгашкан жерин аныктаган сигнал болгон. Бул маалымат эмне үчүн расмий отчетко киргизилбей калганы эл арасында сыр бойдон калган. Эмне дегенде Фарик кандайдыр бир нерсени кабарлаш үчүн телефонун жандырган болушу мүмкүн болуп, тез эле телефону өчүп калганы таң калтырат. Балким Малайзия өкмөтү бир чындыкты билип, жабылуу капкак жабылуу бойдон калсын саясатын кылган болушу мүмкүн экенине шек жаратып коет. Учак симуляторунда аныкталган багыты шектүү көрүнгөнү менен эки учкучтун тең күнөөсү бар деп айтууга негиз боло албайт. Ошол эле учурда уурдалды деген версияны да четке кагуу болбойт. 2018-жылы Малайзия өкмөтү чыгарган акыркы отчетто сигналдардын жоголушуна борттогу техникалык мүчүлүштүк себеп болгонуна далил табылган эмес. Тескерисинче учакты жана анын системаларын кимдир бирөө атайлап башкарган деп эсептешет. Мисалы, изилдөөчүлөр Satcom системасы атайлап өчүрүлүп, анан кайра күйгүзүлгөн деп ойлошот. Ошондой эле учактын багытынан чыгып кетиши да кол менен башкарылган болушу мүмкүн. Бирок буга далилдер жетишсиз болгондуктан отчетто уурдоого байланышкан версияны колдонгон эмес. Малайзия жана Австралия өкмөтү учак Индия океанынын түштүгүнө кулаган деп эсептешип, ал жерден табуу үчүн мыкты авиация эксперттерин заманбап технологияларды колдонуп издөө жүргүзүшөт. Бирок мындан да жакшы жыйынтык чыккан эмес. Азыр бул кырсык боюнча ар кандай теориялар айтылып келет. Айрымдар учакты Америка аскердик базасы атып түшүрүп, илештүү далилдерди тазалап кеткен деп ойлошот. Башкалары ал Индия аркылуу көзгө көрүнбөй Казакстанга жетип кулап түшкөн деп эсептешет. Үчүнчү бир топ учакка кибер атака жүрүп, аны алыстан башкарып кулатышкан дешет. Бирок ал убакта мындай башкаруу системасына жол берген коммерциялык учактар чыгарылган эмес. Анан уфологдор, жомокчулар да жөн калган эмес. Алардын айтуусунда самолет телепортация болуп, Бермуд үчбурчтугуна түшүп калган. Мен ушундай эмистерге ишенгим келет. Кана эми телепортация болуп бир точкадан экинчи точкага заматта жетип калсак, балким кайсы бир жылдары ушуга окшогон ыкмат чыгып калар деп коелу. 2018-жылы француз изилдөөчүлөрү башка теорияны сунушташкан. Алардын эсебинде учак Чилидеги Пасха аралына конууга аракет кылып, жыйынтыгында кыйраган. Бул аймак расмий издөө иштеринин зонасына кирбегендиктен изилденген эмес. Достор, бул учактын эмне болгону боюнча так маалымат жок. Болгону ушундай болушу мүмкүн деген божомолдор гана айтылат. Учурда издөө иштери токтоп турат. Бирок кайра жанданышы мүмкүн. Тилекке каршы азырынча MH370 рейсинин жоголушу дагы да сыр бойдон калууда. Учкучтун биринин ниети бузулуп, самолетту алып качып кырсыкка учураган деген версияга сиздин көз карашыңыз кандай? Оюңузду комментарийден күтөм. Ден соолугуңуз бекем болсун. Амандыкта көрүшкөнчө.